Казакстанда кардиохирургдар тобу адамдын органдарын убактылуу сактоочу аппаратты түзүүнүн үстүндө иштеп жатышат. Казинформ жазгандай, адистер согуп жаткан жүрөктү, өпкөнү, боорду сактап калуу үчүн жаңы технологияларды иштеп чыгууда. Буга чейин илимий изилдөөлөрдө адамдын денесинен ажыратылган жүрөктүн иштешин 29 саат бою кармап туруу, андан кийин ийгиликтүү трансплантациялоо мүмкүн экендиги далилденген. Ал эми бүгүнкү күндө органдардын жашоо жөндөмдүүлүгүн коопсуз, натыйжалуу сактоого америкалык OSIS системасы гана мүмкүндүк берип келген. Жаңы иштелип жаткан аппаратта органдарды 24 саатка чейин жашоого жөндөмдүү абалда кармоого болот. Ошондой эле америкалык аналогдон айырмаланып, бул аппаратта органды дарылоо мүмкүнчүлүгү каралган. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча, жыл сайын миңдеген бейтаптар керектүү трансплантацияны алууга жетишпей каза болушат.